Арыбагын, аруу кыргызым! Бүгүнкү жашоо эртеңки жомок, ал эми байыркы жомок бүгүнкү чындык. Улуулардын ташка чеккен изи бар, урпактары уланта турган иши ал. Ата журттун билгиң келсе тарыхын, ар бир ташын айтып берчү киши бар. Ошол айтып берип жүргөн адамдар кимдер? Булар санжырачылар, куйма кулактар, касиеттүү адамдар. Ошол касиеттүү адамдар аркылуу биздин тарыхыбыз кылымдан кылымга уланып, уланып, уланып келет. Бул жомоктогудай айтылган нерселердин баардыгы бүгүнкү күндө чындык экени далил болуп келет. Мына бүгүн бизде мейманда барыңыздарга белгилүү, аттын кашкасындай десем мен жаңылбайм, элдин сүймөнчүгү болгон, көп кырдуу талант кушун көкүрөгүнө багып өстүрүп келаткан, элибиздин даңктуу, атактуу деп муну айткандан да уялбайм, көрүнүктүү эл артисти Күмөндөр Абылов. Мына Күмөндөр жакында «Айыл жака саякат» деген бир чоң тарыхый поэма жазды. Биздин темабыз негизи сырдуу дүйнө болгондон кийин, сырдуу дүйнө бул эмне деп айтканда, сырдуу дүйнө бул адамдын өзү сырдуу. Адамдын сырын али бүгүнкүгө чейин ааламды чече албагандай эле адамды чече албай, ар жагын далилдеп бере албай келебиз. Мына ушул Күмөндөрдүн «Айыл жака саякат» деген китебин учкай коногубуз Күмөндөр менен бүгүнкү кечебиз маек башталмакчы. Куш келипсиң, көкө! Куш убак болгула. Мына бул китепти окуп чыгып, ушул китептеги айтылган сөздөрдүн баардыгы, айтылган окуялардын баардыгы, адамдар жөнүндө болобу, табият жөнүндө болобу, ушулардын баардыгы бүгүнкү күндө кандайдыр бир адамдардын, элибиздин жаны жарды болуп бараткандай секилдүү. Мына ошол жардылыкка бир кошкон чоң салымың деп түшүнөм да. Ушул китепти адам жазаардын астында жөн эле жаза койбойт экен. Качандыр бир чогулган тажрыйбасы, көйгөйү, көкүрөгүндө бир уктатпаган нерселери баягы бир элдин астына, ушуну эл көрсө экен, укса экен, сезсе экен, ушунун бир үлгү алып калса экен, ушул жан дүйнөсүнө бир бүлүк салып, ушуну ойлонуп калса экен деп жазат экен да. Мына ушул жөнүндө кеп кылсак, бул китептин негизи басылышы качан болду? Басылышы былтыр октябрь айында болду. Октябрь айынын 15инде басылып бүттү. А жазылганы болсо бир жылдай жаздым да. Бир жыл. Бир жылдай жаздым. Эми анын баарын күнүгө эмес, баягы күнүгө кечинде же бир эртели кеч бошой калганда, бирок анткен менен күндүр түндүр баары бир ойлогон оюң ушул болуп калат экен. Бассаң, турсаң, чалсам деле ушу айылга чалам, билгендерден сурайм ар бир нерсени, билбегендер же болбосо ким билет деп сурайм, телефонун сурайм. Ошентип айылга барган сайын ошо азыр биз теңдүү кишилер деле аз экен, аз калыптыр. Бизден улуураак бир кишилер бар экен, алардын деле көбү билбейт экен. Илгеркидей айткандай, куйма кулактар аз экен азыр, ошентсе да бар экен. Мен өзүмөн кичүү бир эки баладан көп уктум дагы, өзүмөн улуу бир эки байкеден көп уктум. Анан ошолордон чогултуп, баягы бала кезден бери жашап жүргөн жериң, ошол жерде канча жүрсөң дагы көбүн элес булас, баягы элесиң албай эле, мындай капарың албай жүрө берген жерлер көп экен байкабай. Анан көбүнчөсү ушу чоң апаман уккандарым камтылды десем болот. Эми мунун баарын Ооба, бул жерде бул чоң апанын таасири өтө чоң экенин көрсөтүп турат. Чоң апаңыз Манас айтчу экен, ыр жамактачу экен, көп жомокторду билчү экен. Бул чоң эненин таасири өтө зор экенин, ошолордун баарын сен кичинекейиңде, бала кезиңде, ошо тестери кезиңде эстеп калган адам катары сени да ушул куйма кулак деп айтса болот деп ишенем да. Себеби дегенде, баарыбыз эле бала болдук, бирин уксак, бирин укпай, бирин эстесек, бирин эстебей калдык. Бирок ошонун баарын ирети менен жазганың мага абдан ынандырды. Себеби деген, ошонун баарын бала кездегини эстеп калып, бүгүнкү айтып бергенден сырткары, бул өтө чоң касиет деп түшүнөм. Эми муну жазганга эң биринчи эле себеби ошол жаш өтүп бараткангабы, айылды күндөн күнгө сагына баштайт экенсиң да. Менин башыман ушундай өттү да, эми башка киши кандай сезет. Күн өткөн сайын айылды эңсей баштайт экенсиң. Айылды эстеп, айылга барган сайын жүрөгүң жарылып кетчүдөй болуп, ар бир ташын, ар бир коктусун, ар бир жерине барган сайын өткөндөгү окуяларың эске түшүп, анан ошо анын үстүнө, анан азыркы бул муну жазганымдын дагы бир эң бир себеби азыркы коомдун өзүң айткандай башка нукка ооп баратышы, кыргыз болбой калабызбы деген коркунуч келет экен да. Анан ойлоп отурсаң, азыр шаар эме өнүгүп баратат, билим жагынан өнүгүп баратат, тарыхты деле изилдеп, музейлер салынып атат, китептер жазылып атат. Бирок ошентсе дагы азыр таза кыргызга тиешелүү таза нерсенин баары, тил баштаган, салт баштаган нерсенин баары, кымбат нерсенин баары айылда гана таза бардай сакталып калып атат. Сакталып калгандай сезилди да. Ошон үчүн ушу айыл жака саякат деген себебим да ушул болду. Окурманды бир айыл жака, башка айылды билбесең, билсең дагы толук билбесең, анан ошон үчүн окурман мени менен саякатка биздин айылга барып келсе, кыргызга тиешелүү неменин баарын ошол жактан окуп, анан ошол өзүнүн айылына салыштырып, кыскасы, кыргыздын баалуу нерсесинин баарын ушу айылга саякат кылып көрүп келсе, анан ошону сактаса, жалпы эле ал эмес, баарыбыз ушу айыл жерин таза сактап калсак, азыркы цивилизацияга байланыштуу коом, уюм, агымдар, түркүн, ошолор айылды талкалап, бузуп салбаса деген кеп болду да. Негизгиси, Күкү, мен бул китептен айыл жака саякат дегенди абдан туура айтып атасың. Айыл жака баягы жан дүйнөгө зыярат дегендей, балалыкка саякат, эң негизгиси тазалыкка саякат. Илгерки байыркы ата бабалардын унут болгон каада салтына саякат, унут болгон нерселердин баарына саякат деп түшүнөм. Ушул айыл жака саякат дегениң жакшы, өзүңдүн айылың аркылуу бергениң. Бирок мен ушунун баардыгын деги эле жалпы кыргыз элинин артка бир кайрылып, кандай улуу эл элек, кандай эл элек, бүгүн кайда баратабыз деген саякатын көрдүм дагы, ошого ыраазы болдум. Сен билген, сен бул китепте жазган тоо таштын аттары, жер суулардын аттарын, мунун баарын ушунчалык көп экен. Мындайча айтканда, географиялык өзүнчө бир маалыматтар толтура экен. Муну азыр бүгүнкү күндө жаштарыбыз, деги эле элибиз унутуп калат. Тиги тоонун аты, тиги булактын аты, жардын аты, кыянын аты дегендердин эчтеке, баары тең ушундай ирети менен келтирилиптир. Мунун баарын эстеп калуу да бул өтө чоң эрк, чоң күч. Мына эң башында үч терек жөнүндө, үч терек мазары. Сен баягы Нарын жака машинеден жүгүрүп түшчүдөй болуп, жүрөгүң алып учуп баратканда, сени менен кошо баары чуркап баратканда, ошондо бир үч терекке биринчи токтогонуң жериң бар. Үч терек бул чоң мазар окшойт. Ушул жөнүндө бир кеп кылсаң. Эми өзүң айткандай, бул жерлердин аттарын мен эч кимден сураган жокмун. Бул мен кээ бир кишилердин аттарын сурадым, кээ бир уламыштарды уктум, көбүнчөсүн бала кезден эле уккам. Анан мен элден сурагандарым, могу китептин экинчи бөлүгү бар, бул жерде «Айылдаштарга ода» деген. Ушулардын аттарын сураганга туура келди. Анан кээ бир окуяларды, майда чүйдө окуяларды сураганга туура келди. Анан ушу жердин аттарын баары бизде уламыш болуп айтылган нерсе ушу Үч терек, Манаста дагы айтылган Үч терек да. Куланак деген айыл ошол Манаста айтылат. Куланак дегендин Сенин айылың. Куланактын ордунда токой болгон экен айыл жок кезде. Ошол токойдо ак куландар болгон экен. Анан ошо куланы ак деген сыяктуу сөздөн анан куланак болуп калса керек деген божомолдор айтылчу да. Анан ошол Манаста дагы ошо Алоке Манастан качып баратып, Куланактын токоюна бир түнөп жашынып кеткен. Баягы Анжияндан качкандан кийин. Анжияндан качканда келген деген жер бар да. Ушуну укчу элек да. Анан ошол Куланакка аркасынан кууп келип, Манастагы жанагы ошо Куланактын токоюнун ортосунда бир ачык жери бар экен. Ошол ачык жерге келип, ак кулан үч буттап тушап эс алган экен. Ошондо уктап атканда айланасынын баары ушу жанагы колдоочулардын сүрүнөн тынчтанып, куштардын баары сайраганын токтотуп, болгон жан жаныбардын баары дымып, бугуп, ошолор менен кошо Алоке дагы кол салмак түгүл, ошол коргоочу, колдоочуларынан жанагы ажыдаар, көк жолборстор, кабыландардан коркуп, Манастын ошо уктап аткан Манаска кол сала албай кеткен, качып кеткен экен. Ошол жерге кийин ошол үч бутталып оттогон ак куланын үч бутталган жерине үч түп терек пайда болгон экен. Бул үч теректин легендасы ушундай. Ошол үч терек ошол чөлкөмдөн, ошол үч теректин ошол ачык жерден үзүлгөн эмес экен. Эл куураса, кошо куурап жок болуп, кайра эл кубанып, жакшы жашап аткан кезде кайра бүрдөп, улам бир жерге чыгып, бул жерден жок болсо, кайра башка жерден чыгып, ошол жерден үч терек үзүлгөн эмес экен. Ошол үч теректин түбүндө, ошонун жанында ачык жерде, айдош жакшы ачык жер экен, кырга өрт жагына барып кыңайып, баягы кырдан жатып алып, элдер тамаша оюн көргөнгө ылайыктуу жер экен. Эр сайыштар көп болгон жер экен, тойлор өтүп, ошол жерде эреңиштер, ат оюндар болгон жер экен. Ошон үчүн Үч терек деп. Анан баягы кийинчерээк ошо Үч терек мазарга айланып, элдер сыйынып, ары бери өткөндөр Үч терекке сыйынып, бала көрбөгөндөр сыйынып кылып, Үч терек мазар болуп калган экен. Анан Союздун убагында бир атеисттер келип, Үч теректин экөөнү катары менен кыйган экен деген укканбыз да. Ошолор кыйгандар баягы Үч теректин экөөнү кыйып атканда кан чыккан экен. Анан ошондон коркуп кыя албай калып, ошол кыйылгандар баары бир соолуп, антип жок болуп, азыр ошол теректин бирөө гана турат да жолдун боюнда. Аябай эски терек. Бул китепте ошол кыргыздын баягы ыйык жерлери, мазарлар жөнүндө көп айтылат. Маселен, бүгүнкү күндө, көкө, Кыргызстанда бери жагы эле 1470 мазар бар экен. 1470 мазар бар экен. Ошондо дагы 70% эле аныкталганы, дайындалганы. Анан ошол жерлер илгертеден бул аалам менен жерди байланыштырып турган улуу бир ачылыштарды айта турган жерлер болот экен да. Бул нур түшкөн жерлер дейли э. Ошол жерге адамдар барган сайын ошол жаңылыктар ачылып турчу экен. Адам өткөргүч катары ошол мазарда. Эгерде ага барбай койсо, ал ошондой эле уйкуда тынч эле жата бергендейин экен да. Акыркы күндөрү бул башка багыттагы адамдар ушул мазарларга элди бастырууга тыюу салып атат, ширк деп. Бул биздин ата бабабыз баягы ата каны, эне сүтү менен келаткан жан дүйнө талабы да. Муну кантип тана аласың, барасың? Мына ушундай жерлерде бүгүн кыргыз ушул нерседен ажырап калганы. Кандайдыр бир бүгүнкү доордо адамдарыбыздын жан дүйнөсүнүн өзгөрүүсүнүн мына мен кээде ушундан да көрөм. Мисалы, бизде өткөндү сыйлоо деген кыргыздын да каныбызда бар нерсе да. Өткөн жакшы нерсени, жакшы адамдын арбагын сыйлоо, өткөн тарыхты сыйлоо, ошол касиеттүү жерди сыйлоо. Ичкен сууңду түкүрбө дейт, ошо ичкен сууңа сыйлоо, мекениңди сыйлоо дегендин баары ушундан келип чыкса керек. Бизде тескерисинче, азыр ошо жана өзүң айткандай ширк деп коюп, аны эми мен кандай десем, булардыкы туура деп айтканга абдан каршымын да. Бул эми ислам дини десе эле биз баарын унутуштун кереги жок да. Мен ислам болбо деп эч кимди айткан жокмун. Биздин аталарыбыз деле ислам дининде мусулман болуп, мусулман болуп эле жашап келишкен ушуга чейин. Мазар жерди мазардай сыйлаган, улууну улуудай сыйлаган, өткөн киши, эрдик кылган кишинин, эмгек кылган кишинин эмгегин көзөтсө да сыйлап, ошонун арбагын сыйлап өткөн. Биз эми ал үчүн арбакты сыйлоонун кереги жок деген бул туура эмес да. Мисалы үчүн, Чолпонбайды эмне үчүн биз сыйлабашыбыз керек? Эмне үчүн Чыңгыз Айтматов мына көзү өтүп кетти, анын арбагын сыйлабашыбыз керек? Эмне үчүн ал кишиге карап бир куран окуп, ал кишиге карап бир анын 100 жылдыгын өткөрүп, көзү жокто эмне үчүн антпешибиз керек? Эмне үчүн Жеңиш күндү майрамдабашыбыз керек? Мына айт болгондо эменин баары, площадьтын баары жык жыйма болот. Мына 9-май болду, жык жыйма болушу керек эле да, менин оюмча. Эмне үчүн? Ошол биз үчүн, бизге жашоону ушуну алып келген биздин аталарыбыз ар бир үйдөн кур эмес го согушка барып курман болгондор, ошолордун арбагын сыйлап, эмне үчүн баарыбыз площадька барып куран окуган жокпуз? Мен ушуга капамын да. Бул эмнеге десе, алар деген капырлардын урушу болгон, бизге тиешеси жок. Кандай тиешеси жок бул? Кантип тиешеси жок? Ошондо жеңилсек, биз кошо кырылат элек да. Ошондо билбейм, буга кандайча ушундай булардын эмне деген ою бар, бизди такыр эле маңкурт кылгысы келеби деген ой келет. Кыргыздардын өсүп өнүп кетишин бир да мамлекет каалабайт деги эле. Кыргыздардын кошуна колоң мамлекеттердин эч кимиси каалабайт деги эле. Тескерисинче, ошон үчүн жана илгери биз ХИПЭКке кирүү аракеттерин жасашты, ошон үчүн жана паспортубузду жоготуп атабыз, өзүбүздүн улут деген нерселердин баарын. Ошолордун баары жоголгондон деги эле бөлүп жарып, анан бийлик кылуу Кыргызстандын үстүнөн, бул илгертеден болуп келаткан нерсе. Бирок ошол убакта мына сага окшогон кыргыздын ата уулдары ушундай нерселердин баарын ушул китепке түшүрүп, ушунун баарын элдер билиш керек деп жазып отурасың. Бул өтө чоң жакшы нерсе. Мына бул китепте көп кыргыздын бир нукура тазалыгы жөнүндө жазылат. Кыргызда айтат го, бул маңыроо, алдап койсо болот, ишенчээк деп. Анан жанагы Кашкардан келаткан соодагерлердин окуясы, мына ошол жөнүндө бир кеп кылсаң. Бул Кашкардан келаткан соодагерлер, булар соодагер, Кокон хандыгынын тиешеси жок экен да. Алар эми бул дагы ошо бизге, бизде ошо аталар айткан эмелер да, маалыматтар булар. Биздин элдер тынч жашап аткан кезде, Кокон хандыгына баш ийип турган кез экен. Ошол кезде Кокон хандын жарлыгы бар мына деп көрсө, Кокондон келбей эле Анжияндан келген эле бир башка соодагерлер экен. Кокон хандын мөөрүн, жасалма мөөрүн жасашып, жасалма буйругун чыгартып алып, Кокон хандын өкүлү болуп алып, мына мен Кашкарга барып келатам деп, ошо Кашкарга күрүчүн өткөрүп, соода кылып келатышкан экен дейт. Алты эшекте күмүш пүмүштөр, мүлкү бар, эки төөдө. Аюу, карышкыр, түлкү бар деп жазып жүрбөйбү. Ошонун баарын алып келатып, анан эми биздин элдин дагы малын тоной кетейин деп келишкен экен дагы. Анан биздин төбөлдөргө, жакшыларга, эл жакшыларына чогултуп, жарлыгын көрсөтөт. Анан баары ишенет. Эми улук деген улук, улук деген каякта болсо улук да баш ийиш керек деп, анан ар бир үйдөн анан салык, бирден мал алыш керек экен болгону ошондой. Эчтеке бербей эле? Бербей эле. Келеркиде жакшы арзан мата беребиз деп туруп эле, анан ар бир үйгө жарлыктарын окуп эле, анан колунда акыркы ую болсо дагы, акыркы кою эчкиси болсо дагы алып, сустатып, элдин баарыныкын алып, анан жөн албай, аны алып, анан баарын жапайылар деп күлүп, боктошуп, сөгүшүп, анан кетип баратканда, анан биздин айылдан анан бир үчөө ушинтип өлгүчөктү деп, анан камданып, эч кимге айтпай, анан түнү менен ат Баягы бир чабар тотой. Ооба, ошолор анан аркасынан анан барып, анан барса, анан барып бүт баарын тоношуп, ал тешегинен башкасын бүт алып, колу буттарын сый сый чабышып, баарын анан тоноп кетишет экен, малды анан айдап кетишет экен. Анан бир чабарга кабар келет, ушундай соодагерлер тоноп кетиптир деп. Анан кокуй балясына калбайлык деп, анан эл жакшыларын чогултуп алып барса, уже даяр болуп калышыптыр дейт тигилер, бири бири менен урушуп атып, чынын айткангачы. Анан эме, мен эмесмин, мен эмесмин деп эле ал нерсени эле таанышат дейт. Эмне, мен эмесмин десе, көрсө, эменин баары жалган экен, мөөрдүн баары, бүт баары. Анан ушинтип алдагандары билинип, анан ошентип элдин малы өзүнө калып калган экен. Кыргыз ушунчалык ишенчээк, мен дайыма айтам, негизи кыргыз Бир эле эки, беш алтоо келип эле алдап кетип бараттыр да көрсө. Ооба да, ошону айтам да. Бул кыргыздын ишенчээктиги, бул ишенчээктик негизи бул тазалыктын туу. Жакшы касиет, ооба. Тазалыктын туу чокусу деп айтам да. Мен бир нерсени айтып берейин. Бир адам менен сүйлөшүп отуруп, мен айтам, мен башка бир улутка айтам да: «Кел, экөөбүз акча кошолу, сен 10 000, мен 10 000, анан бир айдан кийин 20 000 болот экен, бөлүп алабыз», — десем, ал баягы кыргызда макал бар го, «Казанда эмне болсо, чөмүчкө ошол чыгат» дейт. Анан ал ой казаны, ой чөмүчү менен көкүрөк казанына салса, аяктан эме чыгып атат, алдап кетет деген нерсе чыгып атат. Бул сенин түбүңө жетет, алдап кетет дейт экен. Кыргызга ошентип: «Күкү, момуну кылбайлы экөөбүз, момундай киреши болот экен», — десем, сен сразу чөйчөгүңдү саласың, таптаза чыгат. Анан «Кеттик» дейсиң да. Бул тазалык ушунчалык, кыргызымдын ушундай бир улуу касиети тазалык. Муну үчүн дагы аталардын немесине ыраазы болосуң. Бул жерде көп нерселер айтылат. Бул бир чабар жөнүндө да окудум. Бул баягы өрүлгөн коргошун кошулган камчы менен чапкандарычы. Бул негизи ушул тарыхта Ат Башы, Нарын жакта баатыр эл көп болуптур да. Негизи эле ушул табигаттын же жашоо шартына байланыштуу, ар жагыбызда Кытай турат, ошого байланыштуу элди дагы кандайдыр бир деңгээлде дайыма баатыр кылып даярдап турган тоо, Ала Тообуз барбы деп ойлойм. Бул жерде баатырлар жөнүндө көп айтылат. Ошол баатырлардын ичинде Букан баатыр жөнүндө, жанагы үч теректин эмесинде, ошол жөнүндө бир аз айтып берсең. Букан баатыр деген болуптур илгери. Букан деген баатыр болгон экен. Эми азыр карап отурсак, баатырдын баары согуштун убагында жоо бетинде болгон. Согуш жок кезде баары бир айылдын четинде, жылкынын четинде, баары бир айылды түнкүсүн жылкыдан карап, айылды душмандан карап турушкан да. Жылкычылар ошон үчүн баатырлар гана жылкычы болгон да. Көрүнгөн киши жылкычы боло алган эмес да. Анан ошол Букан деген баатыр 22 жашында аксакал деген атактуу найзакер болгон да. Саяк элинен чыккан аксакал деген эч жеңилген эмес экен. Ошол 40 жаш кезинде ошо аксакалга чыгып, анан ошону аттан ошо единственный букан сайып түшүргөн экен. Аны да жөн эмес, улам сайса буйтап кетет, укмуш буйтап жата калып, аттын бооруна баканын кагы ийип, ар түрлүү эмелери болгон. Ыкмалары менен. Ыкмалары болгон экен. Ошондо анан аттан барып, анын атын суулуктан кармап, атын тороп барып, астынан суулуктан кармап алып, анан үстү үстүнө сайып атып, анан түшүргөн экен. Ошол баатыр айтылат бизде. Кийин ошол баатырдын баласы Жумабек деген да баатыр болгон экен. Карылыктын алдында, жаштыктын артында бир түшүп койбойсузбу деп, бир тойдо ошентип атса, «Жок, ата, тип эле коюңуз, мен түшөм», — дептир Жумабек. Жумабек түшүп эле сайышка түшкөндө, баягы баатыр карап баратса эле, Жумабекти караса, көзүн жумуп алып кетип баратат дейт. Тушуна келгенде «А» деп туруп, анан экинчи келгенде, анан ыргыта сайып койсо, жерге түшүп калып, анан баканды кайра ала калып, «А ушуну эмне кылсам экен?» деп коет дейт деп бизде айтылып калчу ошо Жумабек чоң аталар. Тиги жанагы Букан баатырдын эмеси, баатырлыгы кээде ушундай эбинүү, бир мындай кээде бир эч нерсени этип бере албаган, баягы баатырлык күчү менен эмне менен болсо да сайышканга даяр, баягы намыс үчүн. Ошондо жанагы терек. Ал эми тиги Андижанга барып, жанагы бир чоң бир баатыр менен сайышып, анын аты да чоң экен дейт, өзү да чоң экен дейт. Анан ошого эмне кылаарын билбей, анан тияка барганда буканды салбайбыз дешиптир да. «Кой, буканды, жаш баатырыбызды өлтүрүп алып, баатыр жок калбайлы, андан көрө байге албасак албайлы, андан көрө аксакалга айтып көрбөйлүбү ал жайды», — депчи. Аксакалды көндүрөлү деп, анан аксакал чакыртып алып, анан «Сен эмне түшпөйсүңбү, все таки сенде опытың бар» дегенсипчи, баягы тажрыйбаң бар, өзүң эле түшпөсөң, тиги жаштык кылат го десе, тиги дагы оңой эмес да. «Жол буканда», — депчи. Илгери деген жол кимден жеңилсе, ким жеңсе, жол ошонуку болуп калчу экен. Анан «Жол букандыкы, букан өзү мага уруксаат берсе, мен түшсө түшүп берейин, мен даярмын», — дептир да. Анан буканга айтса, болбойт дейт. Анан барып баатыр көрүп келсин деп, илгери баатырды да көрүп келчү экен. Жанагы күлүктөрдү боз үйгө багып, анан жаптыктан күлүк көрчү тура чынчылар барып, ошону көрүндүк берип. Көшөгөгө артында? Жок, мындай эле боз үйдүн жаптыгынан эле карап көрүп, анан көрүндүк берип көрүшүчү экен, жанына барышпай. Анан баатырларды да боз үйдө багат, бирөө сайып кетет, мынтип кетет, уу берип кетет дегендей кылып сактап, боз үйдө кайтарып кайтарып да багат экен да. Анан бир боз үйдө эле элдин баары топурап эле, чочулап эле, улам эле жүрүшөт дейт, ой дешип эле. Анан барып баатыр көрүшсө эле, биздин кыйындарыбыз көрөт да, тиги чоңдор барып көрсө эле, элден момундай бейлашып бирөө отурат дейт, алачыктай болуп. Анан «Кокуй, буканды өгүдө өлтүрүп албайлы», — деп, анан аксакалга айтып атпайбы. Анан тиги болбой, эшикке чыгып алып кетип калат, «Өзүм түшөм» деп. Анан бар, буканды дагы баатыр көрүп келсин деп, анан колуна тыйындарын берип, анан келсе, букан көрүп алып, үшкүрүп койгон экен, улутунуп алган экен. Анан сынчылар келип айтат: «Тиги улутунуп койду», — десе, «Жүрөксүп калыптыр, анда калп эле намыстанып айтпай болбой атат», — деп. Анан кайра дагы айтса, дагы болбойт. Анан кечинде жаткан үйүнө сынчыны кошуп барып жат дептир. Барып таң аткыча уктабай, кантип уктады деп жатып, эртең менен келип айтат экен: «Үч жолу оодарылып, үшкүрүнүп чыкты», — деп. Анан эртеси анан баягы билермандын баары анан букан жаткан боз үйгө барышып, анан «Эми намыстанганыңды ташта, эме кой, аксакал эле чыксын» десе, «Эмнеге?» деп ошентсе, тиги «Сен ушинтип үшкүрүп атканың, анан коркуп атпайсыңбы? Ал эмне деп, кимдин үшкүргөнү менен кимдин кандай иши бар?» — депчи. «Балким, кандай сайсам, кантип сайсам деген ишим ал», — депчи. Ой, акабайлар, эме болбогула, эртең мен жеңем. Түшүмдө, ушу түшүм айтып атат, бекер убалыма калбагыла деген экен. Анан ошондон анан ишенич пайда болуп, тигилер анан кой деп, анан батасын берип, анан чыгып кеткен экен. Ошондон жана Сайышкан ошо да үзөңгүнү аябай кыскартып минген экен дейт. Касымалы дегендин каратына минген да. Үзөңгүнү кыскартып мингенге дейт, баягы калың кийиз кийгизип. Кийизден. Чоң букан деле оңбогон чоң киши экен да. Эки тизеси аттын кулагына тийип ашып турат дейт. Анан ошо менен тиги сайышчу жерге барып, экөө катарлаша калганда, чүкөдөй, тиги сакадай болуп калды дейт. Аты да чоң, өзү да ченебеген чоңдом экен дейт. Анан ошондон анан бакан тандашып алды дейт. Беш алтыдан эки жигит астына туурасынан бакандарды өңөрүп, калыстардын эки жагында калды дейт. Экөө кайра келип, эл чуркурап, бата берип, анан желекти шилтеп, ышкырык чурулдаганда, анан экөө качырышып келип, орто жолдон кагышканда, экөөнүн тең баштары аттын соорусуна, жанагы куюшкан бириккен жер бар го, учкашкан жердеги ошол жерге чабыла чабыла түшүшөт дейт. Чаптап койгонсуп, экөө тең түшпөйт дейт аттан. Анан бакандары быркырап кетиптир. Экөө салпактап бакан жеткирип келди дейт. Кайра белги болгондо, кайра ошол дейт. Кайра экинчиси сайышканда, болбосо биринчи сайышканда букан аркы бетке туруп калды дейт, Кара Чаар биз жака келип туруп калды дейт. Кара Чаарды анан жанынан көрүшүптүр, ошол аябай ченебеген чоң киши экен деп. Анан экинчи келгенде, анан экинчисинде келгенде, биздин чоңдор, чоко баатырлар, чоколор, касмалылар: «Ой, болду, болду, байгеси менен жерге кирсин, бер, бер, кайт, болду», — десе, эми да бир түшөйүн деп, ушундай дем ала албай араң сүйлөгөн экен да. Оосунан моундай шүйшүн кан чыгып кеткен экен дейт. Анан көрсө, экөөнү да байкаптыр да, кандай келатат, эмне болуп. Анан көрсө, Кара Чаар тизгинди так ушу бармагына илип, ушундай кармап, анан ээрдин кашынын астында ойко бакандын артын такап алып, анан ошентип экөө тең ошондой сайышат, ошентип келаткан экен. Анан экинчисинде баягы үзөңгүнү кыскарткан себеби жет, үчүнчүсүндө кеткенде эле баканды ээрдин кашына такабай эле, учунан кармап алып эле, момундай имерип, таяк кармагандай эле чимирилтип эле жөнөгөн экен. Жеткени калганда бутунан тура калып, баягы үзөңгү кыскарткан үзөңгүгө бутуна тура калып, астыга боюн салып, бакандын артын алаканга коюп, анан сайган экен. Тигиникинен мурда жетет да. Анан баары бир аттан түшпөсүн билип, алакан эмес, ээрдин кашынан тийсе дагы түшпөй атпайбы. Баягы бакандын учу эки чакей да, так ошону тизгин менен колуна бириктире сайганда, анан ат эки аяктап, анан ат баты менен аңтара сайган экен да. Ошондой сайган экен. Амал көйү. Анан баягы чоң киши экен дейт, ат ыргыта тебип эле, кайра бакан таянып тура калды дейт. Бирок аттан түштү да, жеңилди. Анан букан ошондо беткелди чаап кетти дейт. Жанагы элестетип калам, жана футболисттер гол киргизип чуркап калат го, аркасынан кубалагандай, ошондой болуп далайда кубалап жүрүп, араң кармап келишиптир тим эле. Анан ошондон келип байге майлап той бергенде, анан жанагы үч теректе анан буканга эч ким чыкпай атпайбы. Анан той бүткүчө эч ким чыкпайт да, түшө албайт. Бирок элдин баары буканды айтып, көрсөк деп ошого келет. Анан Касымалы айтат: «Ай, букан эми эптеп бир баляга эле окшотуп десе, эмне кылам эми, кимге түшөм эми, кимди сайыш деп, кимге барып жалынып, кимди табам эми? Могу турган теректи саяйын анда», — десе, «Сайсаң сай да, эмне кылсаң да өнөрүң көрсөт», — деп. Анан букан анан ак боз атты минип алып, ары күбөлөп, бери күбөлөп, анан чоң шыргыйдан баканды алып алып, анан жанагындай кылып, анан алаканына салып алып, дагы келип туруп, баягы. Теректи сайганда эки ачакей теректин бир ачасы айрылып, ат арка моюн астында калып, эки үч аттап барып жан берген экен. Көмөлдүрүк, тиги басма айылдын баары чабалаң үзүлүп, ээр менен жерге отуруп калган экен, ээр шыпырылып. Эмне деген баатыр, а? Эмне деген! Ошентип анан ыйлап коет дейт, атка кайгырыпчы. Тиги ошол. Мына ошентип букан болбогонду болтуруп, букан жашыйт эр токумдан колтуруп деген жери ошол болуп атпайбы. Букан тал деп коет экен ошол жерде, бүгүнкү. Букан сайган терек деп. Букан сайган терек деп. Ошол букан бала кезинде ошол баягы соодагерлер, баягы бир чабарлар талкалап кеткенден кийин букан ошондо кичинекей бала экен, жаш бала экен. Ошол кезде жаш бала болгон. Жаш бала энеси менен түн ичинде келатып, анан ошол жерде уңулдап ыйлаган соодагерлерге барып, анан ошол жерде, бирок ошондо тамак ашын берип, баягы апасы экөө ошентсе да, тигилер дагы бирөө: «Булардын баарын чаап алабыз». Чаап алабыз, бириңди калтырбай кырамын. Касымалы кайт, Касымалынын да жаш кези да. Касымалы, кайткыла, малымды таптырып берсин, уурларды таап берсин, болбосо кайра келип баарыңардын башыңарды алам. Башыңарды алам деп тас торконду чапса, боорсоктор ыргып атпайбы сапырылыпчы. Анан ошонун, анан тиги ошенткенде, анан букан барып, анда жаш бала да, 9-10 жашар бала, атына секирип мине калып, союлун, калтегин алганда, анан баягы кол буту сынган соодагерлер анан ошондо унчукпай калып атпайбы. Ошондо ошолордун сөзү бар бул кыргыз баатыры жөнүндө: бала болсо да аябай сестенип, коркуп калган жерлери бар да. Бул кыргыздын баатырлыгын. Кемпир да айтып атпайбы: «Силердин элден эмне жардам сураганын тасторкон сабап, кыйкырып бакырып, буйрук берип айтабы?» депчи. Деп ошентсе, анан баягы кемпирдин кайратын көрүп, баланын айбатын көрүп, анан кыргыздардан жөнөкөй эл эмес экен деп, анан унчукпай калышат да. Ошолордун аягы баягы моңголдордун май колот. Май колот, ошондон уланып кеткени жөнүндө айтылат. Ошол жөнүндө. Мен эми Арпада, ошол жакта өстүм да. Мен ар бир каникулда жанагы атамды тарбиялаган Токтосейит деген киши менин чоң атам болуп калды да. Бул чоң апамдын иниси. Ошол киши, атам, чоң атабыз абыл согушка кеткенде 6 жашында калган экен атабыз. Ошол кишинин колунда тарбияланып туруп, жалгыз болсоң, чогуу бол деп, атамды эч нерседен кем кылбай, кийим кечеден, тамак аштан кем кылбай, чогуу гана жашап апамды «Эй, биздикине эле жашагыла» десе, апам болбой койчу экен, «Абылдын үйү жабылып калбайбы анда» депчи. Анан ошо мал салынын баары эле ошо тайэкемдикинде болчу экен. Ошо тайэкебиз аябай кыйын киши болгон экен. Ошол киши мага чоң атадай эле болуп калды да, ролун аткарды. Ошол мен такай жана жерлердин баарын билген себебим бүт ошол жайлоодо, каникул бүт жайлоодо жүрчүмүн, ар бир каникул калчу эмесмин. Анан Ошол тай атадан уккандар. Ошолор тай кунанды мингизип алып, менден 3 жаш улуу бар, эң кичүү уулу, экөөбүзгө кунан тайды окшоштуруп токуп, минип, мингизип алып, ээчитип алып, эл кыдыртып эле, жер кыдыртып эле, анан суурга капкан салымыш болуп эле жүрчү экен да. Анан эле ар кайсы жердин тарыхын айтып эле, анан моңголдордун май колотун да ошолордон укканбыз. Кийин атам да айтчу ошо өткөн сайын моңголдор. Эмне үчүн май колот болуп калды? Эми жанагы Кокондон келдик дегендер айдап бараткан малдын баарын тигилерди кайра жана үчөө барып чапканда, ошол колотко камап атпайбы. Оозу кичинекей, ичи кенен колот экен да. Ошонун ичине малдын баарын катып коет. Сыртынан караганда эч ким байкабайт, бир адыр эле тоо тургандай. Анан ошол жерге камап коюп, анан баягы соодагердин алты атын соёт. Бирөөнү чаптыратыптыр элдин баарын, Касымалыны чакырып келгиле элдин баарын деп, малын алып кетсин деп. Элдин баары талаадагы эле бир колотко кетип атпайбы элдин баары. Касымалылар жанагылардын ууру экенин билип, айылына кетирип, эшекчен баары кетишет, колу буту сынык. Анан кетип атса, бери кайрылып үйгө келатса эле элдер чогулуп турбайбы. Ошол жерде жатып калышат да конок болуп. Анан эртеси келатса эле элдин баары май колоттун жанында турушат да, көрсө, Касымалыны күтүп турушкан экен да, чогуу барып малды көрөлү деп. Касымалы ошондо эл башында турган бий болгонбу? Болуш да. Болуш. Касымалы 16 жашында, 17 жашында болуш болуп атпайбы. Анан ошол Касымалылар анан баягы май колот боло элек да, баягы чоң колотко барса, малдын баары түгөл экен дейт. Караса, көк шүбөдө алты атты союп, тасторкон жок, идиш аяк жок да. Алты атты союп, баягы соодагерлердин казанына бышырып эле, кайра эле тиги көк чөпкө эле этти төгүп эле, кайра алты атты тең союп, бышырып салыптыр да. Ошол жердеги арча терискенин баарын жагып эле, алты атты бүт союп эле, бүт бышырып салыптыр да. Алты аттын эти эмне деген эт? Бир айыл. Анан кокту дагы, тиги көк шүбөр бүт эле коктунун баары эле эт болуп жатса, анан айылдын эли келип, жаш кары болуп, өздөрүнчө отуруп алышып, анан додолоп, тигинде деле эт жеп отурушат дейт, мында деле эт жеп отурушат дейт. Анан баягы эттин баарын жешип, анан баягы шорполору бүт төгүлөт. Анан ою да май, коктунун таманы да май, баардыгы эле май. Анан көпкө чейин ал жерден чымын кетпей, майы кетпей турган моңголдордун май колот деп аталып калыптыр да. Бул кыргыздардын касиеттери, баатырлары жөнүндө кеп кылып атабыз. Бизде ушул нерседе Шадыбай жайчы аксакал жөнүндө уктум да. Ушундай касиеттүү адамдар, маселен, ошол топурактан шакек жасап, топурактан чүкө жасап. Биз, кыргыз, бир кызык элбиз. Деги эле адамдардын баары ошондойбу? Мына Индияда Саи Баба деген бар болгон, өтүп кеткен Саи Баба деген. Анан ошол киши мындай абадан эле, эч нерседен эле шакек, алтын, бирдемелер жасап, дүйнө эли аны кудай сезип, ошол жака барышат да. Анан мен ушул Шадыбай ата жөнүндө бул жерде окуп отурсам, ал киши дагы ушу топурактан чүкөлөр жасап, шуруларды, берметтерди жасап, билериктерди жасап, кыз балдарга ошентип тартуучу экен. Кандай касиеттүү эл, эмне деген сыйкырчылык ушундай элибизде болгон. Бул сейирчи деп да айтууга болбойт. Бул эми кандай десек, бул жада калса дөңгөчтү алып келип, өгүз кылып берип коюп атпайбы. Дөңгөчтү өгүз кылып, аны базарга алып барып сатып атпайбы. Базарда аны бир эле киши көргөн жок да. Демек, бул бир эле кишинин көзүн буган жок да. Жалпы баарын. Бул жалпы баарын бугуп атпайбы. Бир дөңгөчтү токойго алып барып эле, дөңгөчтү кыйып, ортого коюп туруп эле, дубалап туруп эле, өгүз кылып туруп, анан кыштан чыгып алгыла деп атпайбы. Жанагы үчөөнө. Үч айылдашына. Ат башыны базар деп койчу экен. Илгерки эски аты базар экен ат. Ат башынын. Ооба, ат башы ушу карып калган убакта барып. Ал Шадыбайдын жанагындай сыйкыр пыйкыр жасап, элди алдаганы, алдачу эмес экен. Бирок эл үчүн бир ушундай чоң иш жасаса, муктаждык болгон кезде, муктаждык болгондо жасап койсо, балдары зыян болуп калчу экен, баласы зыян тартчу экен. Бир жолу ошондой элге ак падышанын мал алып келгенде, ар бир киши башына, анда дагы анан айылдын эли мүңкүрөп турганда, анан айылдагы иттерди чогултуп туруп, кой кылып өткөрүп салыптыр. Иттердин баарын кой кылып. Иттердин баарын кой кылып. Анан ар бир үйдө бирден ит бар да, бүт кой кылып бербейт да. Ити бары итин берет, ити жогу коюн берет. Чыгып, списогунан жойгузуп, отметка кылдырып, койду берет. Сары Суу деген жердин суусунан ичирет арак кылып. Бул жомок. Иә. Азыркылар үчүн жомок дегеним да. Ооба. Анан ошону менен анан айдап кетишет. Чүйгү боруна келип, баягы койлорун алып келгенде, улам эле короодон бирден ит бөлүнүп эле, айылга качып атат дейт. Мына. Айдап баратса. Ушундай кылып. Ушундай эмелери өзүнө зыяны тийип, анан баласы чарчап калчу экен же кызы чарчап, ушундай болуп калчу экен. Ошон үчүн көп жасачу эмес экен. А жанагы шакек пакекти тамашалап жасап берип, аны эртең менен чөнтөгүнөн кум болуп куюлуп калса, ал эчтеке болчу эмес экен. Минген атын чөө кылып же болбосо иш кылып, ар кандай үйдөгү итти кээде чөө кылып же атты эшек кылып же эшекти ат кылып, ушундай эмете берчү экен. Ошондо айта бер. Анан ошол ошентип жүрүп, анан жанагы ат башыга карган кезинде барып атпайбы. Барса, шаарга, шаар деп койчу, шаарга барса, бир үч жердеши кудай сурап жүрөт дейт. Ачарчылык убак дейт. Анан үчөөнүн көзүн көрүп, анан кыя албайт да, эмне кылам деп. Анан ачкасыңарбы десе, тигилер да ооба дейт. Анан жүргүлө деп, анан курсактарын тойгузуп, 3-4 күн алып жүрөт телчиктирип. Анан тыңгыган кезде башкалар жүргүлө деп, анан ат башынын токоюна алып барып, бир чоң дөңгөчтү кыйып келет дагы, ортого коюп туруп, дубалап, өгүз кылып туруп, кыштан чыгып алгыла деп жакшы эле эскертиптир. 3 күнгө чейин сатып кутулуп кетип калбасаңар, баляга кабыласыңар деп. Анан көздөн кайын болот. Берки үчөө өгүздү алып барып, бир уйгурга жагат, бай уйгур алат. Анан үчөө кумар ойноп, анан курсак тойгузуп, арак ичип, анан жүрүп алышат кетпей. Анан тиги болсо ууру күч болуп атат деп, өгүздү үйүнө байлатып, үйүнө байлатып атса, көз көрүнө эле дөңгөч болуп калат да. Анан ошентип, анан тиги үчөөнү кармашат баягы кумар ойноп жүргөн жеринен. Анан ошентип, анан тиги основной ким болуп атпайбы, тигилер айтып берет. Анан Шадыбай. Табак табалы деп, анан жолунан аңдып жатса, анан Шадыбай башка жактан келип атпайбы. Өзү келаткан болот ошондо, э? Тигилердин колго түшкөнүн билет ал. Кой, алардын канына забын болбоюн деп келет да, эй, мени өлтүргүлө, аларды эмес десе, ишенбейт. Анан мына деп, анан аттан түшүп берип, кааласаңар атымды алгыла же башымды алгыла десе, атын алгандан тартынышат дагы. Бирдеме кылып ийеби. Дагы бирдеме болуп калат деп. Анан тигилерди, анан мен силерге тийбейм деп өзү айтып, акыңарды менден алгыла, сабай кылсаңар сабай. Анан тигилерди кое бергенде, анан чаптарга чейин, баягы ат бара албаган жерге чейин качкандан кийин, анан баштагыла деп өзү айтат. Ошентсе, анан коркушуп, акырындан чаап көрүшүп, анан ичи ооруп калган немелер баягы, анан аябай сабап сабап алып, анан кетип калышат. Тиги үчөө келип, анан эптеп атына артып алып, анан айылга алып келишет да. Анан эмнеге сабоо жедиң десе, айтып атпайбы. Сулайман деген жалгыз баласы калып, ушу дагы зыян болуп калса эмне болот, менден деле тукум калсын деп атпайбы. Бул да бир четинен мындай өтө элге зыян келтирүү, бул кудайга жакпаган иш экенин, көкүрөгүндө бир тазалык бар да, ошончолук көз боечулук менен. Болбосо бүгүнкү күндө ошондой көз боечулуктар эмне кылып ийбейт эле. Ооба да. Бүгүн баарын аңтар теңтер кылып жибермек. Эми ошонун баласы дагы касиеттүү болуп атпайбы. Сулайман. Баласы Сулайман дагы мына мен көрүп өстүм. Мына 94-жылы мен Бишкекке көчүп келе электе эле өлдү. 94, 95-жылы өлдү. Ошондо эле Нарындагы үйдө, биздин үйдүн жанында кошунабыз, ошол кишинин бир кызы жашачу, кызынын үйүндө турчу. Китель шым кийген, Сталиндикиндей мурут койгон, узун бойлуу, зыңкыйган төп-төз киши болчу. Китель шым кийген, шляпа кийген, мурут ошол Сталиндикиндей койгон. Анан 8 жыл болуптур, япон согушуна чейин барып келиптир. Согуш бүткөндө, 48, 49-жылдары келиптир, 41-жылы кеткен. Пехотада болуптур. Айтчу дейт, ушу жанындагылар эле чалгы менен чапкандай эле кыйрай берчү деп. Эң алдыда жүрчү экен, бир ок чийген эмес, тийген эмес эч жерин. Согушка баштан аяк барып келген. Анан ал киши аракты көп ичип койдум, атамдын касиети кетип калды деп айтчу экен. А дагы ушу шакек пакек, тыйын пыйын, акча пакча жасап, дүкөнгө аракка барса, карызга бербей койсо, жерди бир тепсе, бир бөтөлкө арак барып пайда болуп калчу экен алдында. Дагы бир тепсе, дагы бир болот. Э, болду, теппеңиз, болду деп берип койчу экен. Анан же болбосо болуптур деп кетип баратса, эки бөтөлкө арак кармап кетип баратканын көрчү экен. Элдер. Тияка барбай эле. Ошентип анан ал киши бир ушундай деген мындай бир калп жала менен түрмөгө да жатат экен. Түрмөгө жатса, тим эле аябай бул деген сыйкырчы, андай мындай деп, анан катар катар менен кулпу койдуруп, кароолчу койдуруп койсо, жок, күнүгө эртең менен бозоканага таң атпай бозочулар барат да, бозоканада боз ичип, анан кайра келип ордуна жатып калчу экен. Мына бул Вольф Мессинг жөнүндө. Мессинг сыяктуу. Ошол, мына бул деги эле, урматтуу көрүүчү, кыргыздын улуулугун, кыргыздын керемет эл экенин. Эми бул жөнүндө айта берсек, урматтуу телекөрүүчү, айтып бүткүс дастан. Чет гана учун бүгүнкү ушул күнөөкөрдүн өзү менен сүйлөшүп, силерге учкай айтып өттүк. Дагы бир жолу сиздердин атыңыздардан дагы Күмөндөр мырзага, Күкүгө чоң ыраазычылык билдирели дагы. Урматтуу телекөрүүчү, бүгүнкү биздин айтып аткан сөздөрүбүздүн баардыгы балким эртең жомок, бирок баятадан бери айтып отурган Күкүнүн сөздөрүнүн баардыгы бүгүнкү чындык. Арыбасын аруу кыргызым, бар болуңуздар.